Кыргыз жеринин кооз жаратылышы, берметтүү ысык көл жана ала тоонун элеси түшүрүлгөн сүрөттөр Шарабидин Матисаковго таандык. Көргөзмөгө иленген сүрөттөрдүн арасында сүрөтчүнүн бала кездеги тарткан алгачкы портреттеринен тарта эл аралык сүрөт көргөзмөлөрдө сыйлыктарга татыган эмгектери бар. Күндүзгү көлөкөлөр, аялдар, эркектер, жаш балдарды ушундай бир формада дагы көрсөңүздөр болот азыр. Сүрөтчү ар кандай кооздукту май боек менен кагазга түшүрүп гана чектелбейт. Ал сүрөт искусствосунун бир канча тармагынын мыктысы. Тартымдарында турмуштун чыныгы элестерди камтыганга басым жасайт. Көп улуттуу элдердин достугун, ынтымагын бекемдеген сүрөттөрү бир канча сынактарда алдыга чыккан. Көбүнчө мен жөнөкөй элди турмушуга кызгам. Анан кийин ушу достукка, эки элди ушу достугуну жакшылаш максатында өз салымымы сүрөт аркылуу көрсөткүм келет. Матисаков сүрөт көргөзмөлөрүн буга чейин өзү туулуп өскөн Араван районунда бир канча ирет өткөрүп, чоң масштабта уюштурган эмес. Быйыл көпчүлүктүн сунушу менен Оштогу Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт музейинде алгачкы ирет өткөрдү. Анда сүрөтчүнүн 200дөн ашуун эмгектери көрүүчүлөргө тартууланды. Негизинен жумуштары өтө мааниси жагынан дагы, темасы жагынан дагы терең, татаал, бышып жетилген жумуштарда. Мындай этюдтарын азыраак койду. Негизинен тематикалык чыгармалары аябай баалуу деп ойлойбуз. Көбүнчө мына композицияларын карап көрдүк, композицияларында көбүнчө баягы философиялык ойлор өтө мындай маңыздуу берилген да. Көпчүлүгү эле ошо композициялык жактары ошондой ойлор менен камтылган да. А бир караганда мындай бир жалпы эле бир колоритти берип турат. Анан мындай ошонун бир чыгарманы карап талдай турган болсо, анын ичинде көптөгөн рисуноктор камтылган да, композициялык. Бул масляный краска менен болгон иш, буну сразу тартып болбойт. Биринчи эскиз жасалат. Эскиз разный түрдө болот. Например, эскизде мына чуркап жүргөн бала жок болушу мүмкүн. Или мына өйдө көтөрүп чалып аткан болсо инструментини, наоборот, бияка чалган эмелери бар. Бир эскизимде мына жок. Акырында издеп, мага шу эскиз жагып, шу эскиз бүткөнү деп айтам мен. Шарабидин Матисаков алдыда Ташкент өтүүчү эл аралык сынакка даярданып жатат. Ал достук темасына шайкеш келген эмгектерин алып барууну көздөөдө. Сүрөтчүнүн жалпы 1000ден ашуун эмгектери бар. Айжаңыл Турдумаматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.